Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Токтомат Зупиев айылдык аймагындагы Камал Ата деген айылдабыз, достор. Камал Атадан бүгүнкү чыгарылышта таза дыйкандын айтымына караганда, жаш кулунтайынан бери кармаган, алдыдагы жерде кашка, бою менимче 1,70тин тегерегиндеги чоң ат, достор, сатууга чыгып турат. Аттын толугураак маалыматын аттын ээси Курсан өзү жеткизет. Сиздер менен чогуу аттын баасына, толук мүнөзүнө күбө болобуз. Курсан, ассалому алейкум! Ке, көрүшөлүк. Ден соолугуң, иштери жакшыбы? Ат бийик ат экен, а, жаныбар, а? Xolos, aka. Ат бийик ат экен. Курсан, аттын эми маалыматын берип укам. Алмат ака, жашы быйыл 3 асы буюрса. 3 ас, я? Быйыл 3 асы, я. 6 жаш. Быйыл майда 6га толот иншалла. 6га толот. 6 жаш. Мына, достор, бул атты сен өзүң кадр артында да айтып кеттиң, ака, ушул кулунтайынан бери кармаганмын депчи. Айынан бери өзүбүздө, ака. Өзүңдө? Өзүбүздө. Кол бала кылып чоңойттуң бир чекеден. Кол бала кылып өзүбүз. Ошо кулундан бери өзү карап атабыз эми. Бунун породасы кандай болушу мүмкүн? Породасы ошол Россиядан келген, Сайдыл ака. Россиядан келген. Дончак аралаш. Дончак канында бар. Ооба. Эми таза дончак деп айта албайбыз, бирок дончак аралаш. Аралаш, а, машалла. Мына, достор, аттын бийиктиги, көкүрөктүн кеңдиги, достор, мына көрсөңүздөр болот. Төрт казык тазабы? Таза, ака. Таза, а? Эзилген эмес. Бастырчы дагы. Кыйналган эмес. Мына аркаларында бир көрүңүздөр, чатаяктын кеңдиги, машалла, тез ат экен. Мына, достор, аттын кандай экенин көрсөңүздөр болот. Таза дыйкандын колунда турат, достор. Өзү дагы базар көрүп, анан колдон колго өткөн ат эмес экен. Чындыгында таза гана дыйканчылык аттын сиздерге толук маалыматын жеткизип турабыз. Курсан, ушунда токто, укам, ушунда токто. Аттын мойну чындыгында моюнга көбүрөөк берген окшойсуң, мойну жоон экен, машалла, көз тийбесин. Бою канча чыгат? Бою 1,70 өлчөп ала берсин, Сайдыл Бир ака. жетимиш, 814 тавросы бар экен. Мен бул жак бетин жакшы байкабапмын. Бул тавро өзүң баскансыңбы же Жок. конзавод? Бул конзавод. Конзаводдон, а? Жакшы, бою 1,70. 1,70. 1,70ине жооп, а? Ким кандай метр болсо, келип өлчөп алса Өлчөп алса боло берет, а? Жакшы. Көрүп алса боло берет. Өзүң кол бала атың. Кол бала. Анан сатыш кандай болуп атат эми? Сатышка келгенде кичине ойлонуп атасыңбы? Сатыш өзү эми сатылбаган нерсе жок, ака. Ошо бир сурап атышты эле, анан сатабыз деп калдык эле. Бир элге коюп берейли эми. Насип болсо, эгесин тапса, кетет, ака. Ооба, бунун кайманаты кандай? Кайманатыны парламент деп койду, ака. А, парламент кайманатында. Чисто парламент. Анан Курсан, буну улагы тууралуу айтып экен, бунун үйүрү тууралуу айт. Улагы бар, ака. Улагы ишеничтүү? Улагы өтө жакшы. Кайсыл убакта болсо дагы, кандай убакта болсо дагы салып көрүп ала берет. Ким алса дагы. Ким алса дагы. Ооба. Эзилип, баягындай кыйналган, чабылган эмес ат, ака. Чабылган эмес. Ооба. Улакка уже үйрөтүлдү. Улагы өтө катуу кирип чыгат. Кириши чыгыштары бүт. Палбандар бири бири сынадыбы? Ооба, сыналган. Сыналган, а? Текшерип, салып, өзүбүз дагы салып жүрөбүз. Аттын айыбы жокпу? Айыбы, кудай кааласа, жок, Сайдыл ака. Үйүргөчү, үйүрү? Үйүргө бирок койгон эмеспиз. Эми бул үйдө бир кол кармалган да бул. Ручной дагы коюлбады? Жок, ручной дагы койгон эмеспиз. Жакшы, бир бирден коюлбады, а? Ооба. Жакшы, парламенттин баасын айтып экен. Андан кийин бир бир чаап, дагы бир жүгүрүшүн көрсөтөлү. Ат сууту келип эле калган экен, а? Сууту келип эле Келип эле калган экен, а? Жакшы. Баасын, ака, сурап атышат өзүчө. Анан эми насип да, кимге кандай болсо, насип кошулса, беребиз. Жакын кылып айтам, Сайдыл ака. 9,5 миң сом. 9500 доллар. Улагына? Улагына иншалла гарантия. Ишеничтүү, а? Денсаулыгына, бүт денесине, түзүлүшүнө, бүт жагына. Алган адам келип, текшерип, минип көрүп ала берет, ака. Ала берет, а? Жакшы, бир жылоолорун көрсөтүп бер, укам, кагып бер бир, а? Чуркаш тез экен, чуркаш тез экен.